Өзбекстандын Борбордук аскер округунун Катта Курган полигонунда «Бирлик 2025» биргелешкен аймактык машыгуусу өткөрүлдү. Ага Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, Кыргызстан жана Азербайжандын коргоо министрликтеринин бөлүмдөрү катышты. Tantanali marshga! Террористическим, экстремистским группам. «Бирлик 2025» биргелешкен аймактык машыгуусунун алкагында үстүбүздөгү жылдын 20-октябрында Самарканд шаарында Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана Азербайжан Республикасынын коргоо министрлеринин биринчи расмий жолугушуусу өткөрүлдү. Ага Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал майор Руслан Мукамбетов да катышты. Расмий жолугушуунун экинчи күнүндө Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана Азербайжан Республикасынын коргоо министрлери биргелешкен «Бирлик 2025» аймактык машыгууларынын активдүү фазасына байкоо жүргүзүштү. «Бирлик 2025» машыгууларына катышуучу бөлүкчөлөр заманбап күжүрмөн тажрыйбага негизделген эң эффективдүү күжүрмөн техникаларды жана ыкмаларды колдонуу, артиллерияны, учкучсуз учуучу аппараттарды, бронетранспортерлорду жана алыскы аралыктагы буталарды ишенимдүү сокку урууга жөндөмдүү башка курал жарактарды колдонуу менен биргелешип берилген күжүрмөн даярдык тапшырмасын аткарышты.